Булардын жүрөгү 6 кг болот. Асыл тукум гүлүк аттарды кантип таптап жарыштарга даярдашат? 3 ай тоодо миниш керек, өргө миниш керек. 3 ай тигирек кумга, көлүн жээгине миниш керек. Биз көнчөсүндө сатып келебиз барып эле, өзүбүз издеп Францияга аутсонго барабыз, Англияга барабыз. Саяпкерлердин тажрыйбасы жана сырлары тууралуу кененирээк маалымат алгыңыз келсе, коомдук биринчи каналдын Агрочарба программасынан 18 январь күнү саат 19:50 көрсөңүздөр болот.